Japayı jaratılışta aman kaluu hareketi. Jolbors, maymıldarga ançılık kıluuçu. Bıtırandı jana başalamandık. Uşul eki söz India şaharlarının abalın tak sürettöyt. Bizdin tasmağa tüşürücü top Deli şaharın taştap, eki jumalık sayıqatka jönödü. Айылдын көрүнүшү шаардыкынан такыр башкача айырмаланып турат. Адамдардан корголгон бул жолборс коругу ким эле башка дүйнө сыяктуу сезилет. Бул Канха деп аталган улуттук паркы. Мында жапайы жаныбарлар жана Индиянын эң көп жолборстор жашаган корук болуп эсептелет. Жаш балдар үчүн даярдалган романда ушул чытырман токой жөнүндө айтып кеткен. Дели Канха улуттук паркы. Бул чытырман токойду көрүп шыктанган британиялык роман жазуучу Рэд Ярд Киплинг үйбүлөсүнөн жоголгон бала Мауглини жана Жолборстор тобунан куулган Шерханды чыгармасынын башкы каармандары кылган. Биз бул жака Шерхан сыяктуу Бенгал жолборсторун тасмага түшүрүп калаарбыз деген үмүт менен келип калдык. Бизге ошол Джозеф Киплингдин чыгармасында сүрөттөлгөндөй жолборс жолгат болду экен. Биз келерибиз менен дароо чоң жолборстун изин кезиктирдик. Бенгалдык жолборс чытырман токойдун тереңирээк бир жеринде көрүнбөй жүрөт. Жолборстордун изи менен биз токойго дагы да тереңирээк кирип бардык. Бул Хаван Сианг паркы. Жолборстордун жергесинде биринчилерден болуп бизди чарала түстүү буглар тосуп чыгышты. Ошондой эле биз салмагы 200 килограммдай болгон, узундугу 10 метрге жеткен чоң жыланды да жолуктурдук. Чоң жылан акырын жүрүп бейпил көрүнгөнү менен, ал туткунун муунтуп өлтүрүүгө жөндөмдүү. Туткунун өлтүргөндөн соң ал курмандыгын бүтүн бойдон жутуп салат. Чоң жылан ары сөйлөп кеткенден кийин, биз жолборстун жаңы изин таптык. Бул Боз Ланго деген маймыл. Бирок Шерхан бизге көрүнгөнгө шашылбайт. Токойдун кожойуну көрүнбөй калса, дароо маймылдар ойногону чыгып калышат. Кара тумшуктуу, ак боз жүндүү жандыктар булар Боз Лангулар деп аталган маймылдар. Буларды Индияда көп кездештирүүгө болот. Алар жолборско жем болбош үчүн көпчүлүк убактыларын дарактардын башында жогору жакта өткөрүшөт. А качан жолборс көрүнбөй калганда жерге түшүп эс алат жана ойношот. Буглардын анча көп эмес үйүрү да акырын, тынч оттоп жүрүшөт. Чарала жүндүү бугу. Маймылдар бактарга секирбей, андагы мөмө жемиштер зыянга учурабаган болсо, анда чарала бугу арткы буттарына таянып тик туруп, төмөнүрөөк турган жердеги жемиштерди жегенге аракет кылат.
индиялык замбарлар чарала бугуларга караганда бир топ чоңдук кылышат. Алардын эки эркеги азыр биздин алдыбызда күч сынашып жатышат. Замбарлар өтө мыкачы болушу мүмкүн. Бул өкө ээлеген аймагы үчүн же ургачысын талашып, күрөшүп жатышы мүмкүн. Жупташуу мезгили келген учурда замбарлар бир кыйла агрессивдүү болуп калышат. Ошондуктан ушул учурда алардын мындай көрүнүшүн көп көрүүгө болот. Бенгал жолборсу алысыраак аралыктан бугуларды аңдып турат. Коркунуч жакындап калганына көңүл бурбастан замбарлар бири-бирин сүзүнү токтотушкан жок. Жолборс көлөкөгө жашынып алды. Бул коруктун кызматкерлери жолборсту хан деп аташкан. Чарала бугунун эркеги мүйүзүн тазалоо менен алек. Бир да үн чыгарбастан хан аңчылыкты баштады. Бугунун эркеги катып калды. Ал коркунучту сезип калды окшойт. Жырткычты байкаш үчүн ал өзүнүн күчтүү жыт сезүүсүнө таянат. Хан олжосун шашпастан тандай. Толук тынчтыкта туруп, жолборс бирөөсүн гана көздөйт. Көзү начар көргөндүктөн жакындап калган коркунучту бугу байкабай турат. Хан сабырдуулук менен керектүү учурда секирүүгө даяр күтүп турат. Башка бугу жырткычтын жытын капыстан сезип калып, коңгуроо какты. Үйрдөгүлөр тездик менен туш тарапка чачырап кетти. Хан аракет кулууну чечип, олжосун кууп жөнөдү. Хандын аңчылыгы ийгиликтүү болду. Жана ал дагы бир жолу Токойдогу эң башкы жырткыч деген ордун тастыктады. Кеңседе биз Бенгал жолборстору боюнча эң башкы эксперт профессор Валмалик Тапар менен жолугуштук. Арстандардан айырмаланып жолборстор жеке жалгыз жүргөндө жактырышат. Мунун себеби мен ойлойм. Алар чытырман токойдо өмүр сүрүшөт. Ал эми арстандар болсо, ачык талаада жашайт. Алар бири-бирин көрүп турат. Жана миңдеген жылдардан бери үйүр топто үй бүлөсү менен энеси, балдары чогуу жашаганга көнүп калышкан. А жолборстор болсо, ургачысы туугандан кийин гана балдары менен чогуу болушат. Энеси балдарын 2 жыл карайт. А эгер балдары жок болсо, анда жолборстор жеке жалгыз жашайт. Индиялык чытырман токойлор жолборсторду жалгыз аңчылык кылууга аргасыз кылды. Паулин кушу. Булардын жупташуу мезгили апрель айында башталат. Паулиндин бул эркеги ургачысын өзүнө көңүл бурдуруу үчүн парилерин жазып калды. Бирок тилекке каршы жупташууга үндөгөн бийлер
дайым эле ийгиликтүү боло бербейт. Хан болсо өзүнө жубай тапты. Бирок Митчел ысымдуу ургачы жолборс ханды өзүнө жакын жолоткусу келбей турат. Анткенине карабастан хан аракетин улантып жатат. Акыры аягы Митчел ханга мүмкүнчүлүк берди. Башка ургачы жолборстор сыяктуу жупташуу бүткөндөн кийин Митчел ханга асылган жок. Кобра. Чытырман токойдогу дагы бир кооптуу жырткыч. Анын уусу зыяндуулугу боюнча жаратылышта 5-чи орунда турат. Жана бир нече минутадан кийин эле өлүмгө дуушар кылышы мүмкүн. Бул кобраны чыкырылбаган конок ачуулантып койду. Жаш кундуз кобранын чагуусу канчалык зыяндуу экенин билбейт. Бирок бактыга жараша бул кобранын курсагы бүгүн тогу окшойт. Ал жөн эле мени тынч койгула деп жатат. Майдын аягы. Чытырман токойдо катуу жаан чачын башталды. Күтүлбөгөн жерден нөшөрлөп жааган жамгыр тасмага түшүрүүчү топту ыңгайсыз абалга туш кылды. Тетиги жакта жолборс жүрөт. Тигине, тетиги жакты тартсаң? Жалгыз жүргөн жолборс жамгыр алдында басып жүрөт. Ал кыймылдап баратат. Жамгырдын жашы 40 градус ысыктан кийин бир аз болсо да жеңилдик берет. Жолборс жамгырдын алдында музданат. Жаан чачын мезгили Индияда сентябрга чейин уланат. Индияда жаан чачын мезгили келгенде жамгыр аябай катуу жайт. Тим эле токтобой төгүп салат. Ошондо жолборстордун жытын такыр жууп салат. Акачан августтун аягы, сентябрдын башталышы келгенде жамгырлар токтогондо бул жерде таза экен дегенсип, жолборстор кайрадан аймактарын ээлеп, өздөрүнүн белгилерин коюп башташат. Жалгыздыкта өмүр сүргөн жолборсторго өздөрүнүн ээлеген аймактарын коргоо аябай маанилүү. Аймакты белгилөө үчүн жолборс заарасын чачат да, жытын калтыруу үчүн денесин жалбырактарга сүртөт. Токойдун ар жеринде жытын калтырып, жолборс күзгө даярданат. Төрт айлык нөшөрлөгөн жаан чачын мезгилинен кийин чытырман токой ого бетер калыңдап калат. Токойдо көптөгөн жаңы көлчөктөр пайда болуп калды. Жаан чачын мезгилинен кийин таза суу табуу оңой. А жолборс болсо токойго дагы да тереңдеп кирип барат.
İzildöçülör jana tasmağa tüşürüçülör komandası jazdan beri Ханга жолборстор жашоочу коруктун жолборсторуна тыкыр көзөмөл жүргүзүп келишти. Бирок акыркы 2 айдан бери Хан жана анын жубайы көрүнбөйт. Анын себеби нөшөрлөп жаган жамгыр суунун көп сактамын калтырды. Ошондуктан жолборстор токойдун ортосунан сыртка анча чыгышпайт. Атүгүл паркта 10 жылдардан бери кызмат кылып келишкендер да жолборстордун мындай эч жерде көрүнбөй жүргөнүнө таң калышууда. Тасмага түшүрүүчү топтун автомобилинин дөңгөлөгү жарылып калды. Бул өз кезинде бизди дагы да кечиктирди. Дөңгөлөктөр көп сааттык аралыктагы тегиз эмес жолдорду басып өтүүгө туруштук бере албай калышат. Саякатыбызды бул машина менен андан ары улай алат болдук бекен? Бир аздан соң бизге жол тандабас жүрө албастыгын айтышты. Бирок тасмага түшүрүүчү топ көздөгөнүнөн оңой менен баш тартпайт. Жип чытырман токойго кире албаганы менен бул пил кире алат. Топтогулардын бирөөсү жоголгон ханды издөө үчүн пилдин үстүнө чыгып алат. Пилдин үстүндө туруп жолборско жакындоо машинадагыдай кооптуу эмес. Мындан сырткары пил автомобиль кире албаган жерлерге да бара алат. Пилдер чоң болгондуктан жолборстор кол сала албаган жалгыз жаныбар. Эми тасмага түшүрүүчү топтогулар коопсуз болуп, жолборстордун ачуусуна тибестен туруп, алардын жашоосуна жакын жерден байкоо жүргүзө алышат. Токойду аралап жүрүп, тасмага түшүрүүчү топ хандын изин тапты. Узакка созулган издөөдөн кийин топтогулар ханды табышты. Жолборс менен кооптуу кагылышууларды болтурбоо үчүн оператор алыстан туруп тартат. Бир болсо хан күтүлбөгөн жерден олжо тапты окшойт. Тарткандар акырын анын артынан ээрчип баратат. Хан кылдаттык менен аймакты байкаштырып жатат. Өзүмкү кылып белгилеп койсомбу деп ойлонуп жүрөт. Хан башка жолборстордун жити жок бекен дегенсип дарактарды жыттайт. Эгер бул аймакта ага атаандаш жолборс болуп калса,
Анда даракта тырмактары калтырган издери аркылуу боюнун узундугун баалайт. Жолборстор жыттарын калтыруу менен бири-бирине белги беришет. Унчукпас жырткыч кетип калгандан соң токойдо тынчтык өкүм сүрүп калат. Эликтер маймылдар башында жүргөн дарактардын түбүндө оттогонду жакшы көрүшөт. Анткени маймылдар колдорунан жерге түшүрүп жиберген жемиштерди терип жешет. Эликтер менен маймылдар бири-бирине ушунчалык жакын жашагандыктан алардын ортосунда экөөнө тең аман калыш үчүн өзгөчө мамиле түзүлүп калган. Маймылдар дарактардын башында үйдө жашагандыктан баарын байкап турат. Ошондуктан эгерде жолборс жакындап келаткан болсо, дароо эликтердин үйүрүнө кабар берет. Убакыттын өтүш менен эликтер бул кыйкырык эскертүүнү коркунуч келаткандын белгиси экенин түшүнүп калышкан. Мындай эскертүү кыйкырыктары жаныбарлар дүйнөсү падышачылыгында тез-тез жаңырып турат. Өз кезинде эликтер жолборстордун жакындап калганын байкоодо өздөрүнүн жыт сезүүсүнө таянышат. Эликтердин ушундай жолборсторду сезүү жөндөмүнүн натыйжасында маймылдар оттоп жүргөн эликтердин чөйрөсүндө кеңири коркпой жүрө беришет. Парктын кызматкерлерине жана тасмага түшүрүүчү топко жолборс жакында төлдөгөнүн айтышты. Ошондуктан алар күтүп турушат. Жолборстор суу ичиш үчүн сыртка чыгышы керек. Ургачы жолборс балдар менен пайда болуп калды. Эликтер сестенип калышты. Тулганына 2 ай болгон балдарынын коштоосу менен жүргөн ургачы жолборс сууга чөмөндү. Сууга кирүүдөн качкан арстандардан айырмаланып, жолборстор чөмөнгөндү жактырышат. Күндүн эң ысык маалында, күндүзү саат 2-ден 4-кө чейинки убакытта жолборстор суу ичкени чыгышат да, көлчүктөргө музданыш үчүн чөмөнүшөт. Жаш балдары айлана чөйрөнү кызыгуу менен өздөштүрүп жатат. Жолборстор жыргап эс алып жаткан болсо да, эликтер алардан көз албай байкап турушат. Эрте мененки сейилдөө аяктагандан соң, жолборс балдары менен кайрадан токойду көздөй жөнөйт. Негизинен жолборстор жеке жалгыз жашайт. Ургачылары болсо, балдары чоңойгуча гана бирге болушат. Энеси балдарын 2 жыл эркелетип чоңойтот жана чоңойгондо өз алдынча жашап кетүүгө керектүүнүн баарын үйрөтөт.
Кичине жолборстун энеси азык издөөгө тогойго жөнөдү. Ошондуктан андан корккон жаныбарлардын кыйкырыгы жаңыра баштады. Чарала буулардын экөөсү үйүрдү ким баштайт деп талашып, күч сынашып жатышат. Мындай учур жолборс үчүн эң сонун мүмкүнчүлүк. Жырткычтын жакындап калганын бир дагы бугу сезген жок. Эч кандай үн чыгарбастан жолборс бугулар жытын сезип калбасын дегенсип шамалга каршы баратат. Бул ортодогу аралыкты кыскартууга жардам берет. Эликтердин бирөөсү жолборсун жытын сезип коңгурок кагып баштады. Ар бир жаныбардын же канаттуулардын корккон учурда өмүрүн же өзүнүн үй бүлөсүн сактап калуу үчүн болгон өзгөчө коңгуроолору бар. Мисалы Паулиндин кыйкырыгы жолборсту көргөндө ушундай кыйкырып качып жөнөйт. А эликтер илбирсти же жолборсту көргөндө ушундай кыйкырышат. Ошондо өрөндөгүлөрдүн баары бир коркунуч пайда болгонун билишет. Анан бул кабардан олуттуу бир жырткыч келатканын бардык эликтери сезет. Атүгүл тажрыйбалуу аңчы болгон жолборско да башка жаныбарлар эскертүү берип коңгуроо кагып койгондон улам аңчылык дайыма ийгиликтүү боло бербейт. Бирок эскертүү коңгуроосу кагылганына карабай жолборс сокку урууга ыңгайлуу учурду күтүп турат. Суу бар жерге жаныбарлар суу ичкени дайыма келип турушат. Атүгүл маймылдар да суу ичкени түшүп келишет. Жапайы доңуздардын тобу да ушул көлчүктөн суу ичишет. Көлмө жырткычтарды өзүнө тартып турат. Анткени бул жерде азык көп. Крокодилдер да индиялык токойдогу кооптуу жырткычтардан. Крокодилди байкап калган маймыл коркконунан катып туруп калды. Ал башка жаныбарларга эскертүү берип катуу кыйкырат. Бирок доңуздун жаш торопою шашпай коюп крокодилге жем болду. Жалгыз жүргөн жолборс сууда музданып жатат. Маймылдар да, эликтер да анын бар экенин сезип калышты. Жолборс замбарга жакындап баратат. Ал байкалбаш үчүн жерге жабышып сойлоп баратат.
Gönüp kalgan adatınday maymul kongoro kaktı. Eliktir de korkunuş yönünde eskertildi. Canvarlardın öz ara eskertu mamilesi 10 min degen jıldar içinde kalıptanıp kalgan. Jolborstu maymul görüp kalgandıktan al olcosuz kaldı. Tez kıymıldoçu maymuldar jolborstorgo toskoolduk jaratat. Maymuldar daraktardın başında bolgonduktan canvarlarga eskertu beret. Jogorudagı şaktarda oltürüp alıp jolborstordu je elbirstirdi görüp moment et. Ушинтип кыйкырышат. Жакын жерде канча кооптуу жырткычтар жүргөнү түшүнүктүү болуп калат. Алардын көзүнө көрүнбөш керек. Бул деген токойдун тили. Маймыл кыйкырып эскертип койгондон улам эликти тута албай калган жолборс кайрадан башка олжо издеп жөнөдү. Атүгүл жолборско да курмандыгын табуу оңой эмес. Жолборстун кетип калганына толук ишенгенден соң, маймылдар тамак издеш үчүн дарактардын башынан жерге түшүшөт. Алар көптөн бери эми тынч жерге түшүп жүрүп калышты. Башын чыгарып суга чөмүлүп алган бул ургачы жолборс бир нече күндөн бери тамак жей элек. Ал тажаткыч маймылдардын бирөөсүн байкап калды. Маймылдар коркунучту тез байкап калышат. Ошондуктан жолборс өтө этияттык менен басып баратат. Бул маймыл азырынча жолборсту көргөн жок. Жолборс мүмкүнчүлүктү пайдаланат. Ал көз ачып жумганча дарака секирип чыгып, маймылды басып калды. Бул жолу маймыл тез кыймылдаган жолборстон качып кутула албады. Жанварлар дарактардын үстүндө болсо да, аларга жырткычтар кол салышат. Жолборс
жапайы жаратылыштагы жолборсторго байкоо жүргүзүүгө чыдамкайлык керек. Кармап алган маймыл менен курсагын тойгозгон жолборстун энеси балдарына кайтып келатат. Энесин көргөн балдары үңкүрдөн сыртка чыгышты. Балдарына кайтып келген ургачы жолборс китепте сүрөттөлгөн мыкачы Шерханга такыр окшошпойт. Балдарын сүйүү менен жыттап жаткан кезде жырткыч сезимдери жоголуп кетет. Бардык энелер сыңары ал да болгон мүмкүнчүлүктөрүн балдарын чоңойтуп эрезеге жеткирүүгө коротот. Чөөрү жолборстун ээлеген аймагына кирип келди. Ал өзүнө ылайыктуу баш пайнек караштырып жүрөт. Сыягы ал бул жерде жолборстун бар экенин сезип калды окшойт. Алардын аймагында үй куруп жашоо өтө кооптуу. Бул ургачы жолборс өзүнүн чоңоюп калган кызы менен кошуна аймакта жашайт. Байкашыбызга караганда алар бири-бирин абдан жакшы көрөт окшойт. Бирок жакында алардын бирөөсүнө кетүүгө туура келет. Кичине балдары бир кыйла чоңоюп калышты. Демек алардын оюндары да бир кыйла агрессивдүү болуп калат. Алар жаңы аймактар үчүн бири-бири менен атаандашат. Атүгүл 2 жашка чейин балдары да тамак талашып атаандашат. Ошондуктан өсүп келаткан балдарынын же ата-энелеринин ортосунда да жаңжал чыгып кетиши мүмкүн. Эгер баласы атасынан күчтүүрөк болуп калса, анда атасын аймактан кууп салат. Куулгандарына башка жактан жай издөөгө туура келип калат. Балдары өсүп келаткан чакта өз алдынча жашаганга даярданышат. Аңчылык өнөрлөрүн оюндарында өркүндөтүшөт. Бул үйрөнгөндөрү кийинчерээк өзүнчө жашаганга өткөндө керек болот.
Biri-birinden bölünüçü uçurda gelip kaldı. Bu da iki bir tuğan, kişinesinde çoğu çoğuygonu menen, azır çoğurağı, kişineregine agresivtü mamile kılıp kaldı. Küçüğüsü getet. Eko çoğu jaşagandagı jılu mamilelerin artta kaltıru menen, al jeke sayakatka jönöyt. Zambar. Arasından bir erkege urgaçısına kızıgıp jürөт. Urgaçısı jaktırbaganына карабай ал ээрчип алган. Zambarlardan je çarala buğunun erkek urgaçılarının juptaşu mezgilin biz kut dep atap koyobuz. Alar urgaçısının üstüne çıkıp asılıp alat. Zambar katu ün çıkarat. Eger de jakın jerde jol borç bolup kalsa, anda oşol katu ün anı çakırat. Oşondo jırtkıçka artıkçılık tüzülüp kalat. Antkeni erkege urgaçısına alek bolup, alaksıp kalat. Jol borç buğularga ançılık kılış üçün, алардан жупташу мезгилин пайдаланат. Жанагы эле эркеги эми башка ургачысын ээрчип жүрөт. Бул биринчи ургачысынын ачуусун келтиргендиктен al artkı butuna tayanıp, tip turu alat da uruşkanga hareket kılat. Başında al özü eş nersege kızık bağanday bolçu. Emi bolsa erkegin talaşkanday tür kılat. Jaşodogu en manilu okuya daima korkunuç menen koştolat. Үйрдөгүлөр урушкан ургачы бугуларга алаксып калышты. А жолборс болсо учурдан пайдаланууга аракет кылып жатат. Бирок аңчылык дайым эле ийгиликтүү боло бербейт. Бул эки чарала бугулар да сүзүшү менен алек болуп турушат. Açka jürgen baldar üçün jolbors bul jolu sözsüz karmaşı gerek. Al jakındaş üçün murun kuday kılbay aralık ötö kıldatık menen tak sanalışı gerek. Jolbors özünün aylakerligine tayanıp turat. Al buğuğa şamal bol boğan jağınan baratat. Анын ар бир кадамы үнсүз. Жолборсту атүгөл маймылдар да байкабай калышты. Ал чыдамдуулук менен күтүп турат.
Geç bolsa da maymıldardın bürosu kongoro kaktı. Ургачы жолборс бугуну кармоого жетишти. Өлүм же өмүр чытырман токойлордо кээ бир учурларда көз ачып жумганча болуучу иш. Канхо токою Чытырман токой китебинин декорациясы сыңары. Коруктагы биз көргөн жолборстор китепте Киплинг сүрөттөгөндөй каардуу болушкан жок. Бул жерде чоңойгондо таштап кеткенине карабастан өзүнүн балдарын сүйүү менен чоңойткон ургачы жолборсту жолуктурдук. Бойго жеткенде жаш жолборстор үй бүлөсүнүн көз карандысыз өзүнчө жашайт. Жолборстор кайтпас аңчылар экенин көрсөтүштү. Ийгилик болбой калса да, алар аракетин токтотушпаган чыдамкай болушат. Алардын өжөрлүгү Чытырман токойдо аман калуунун талап кылган сыры.